Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер, сүйүктүү окуучуларыбыз жана ардактуу ата энелер! 1-сентябрь билим күнүңүздөр менен жана жаңы окуу жылыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Билесиздер, акыркы ушул вируске байланыштуу ушул жылы министрдин чечими менен биздер онлайн түрүндө узактан окуп атабыз, окууга баштайбыз. Биринчи класстар эле негизи келип окушат. Калган баары окуучуларыбыз үйлөрүндөн ата энелеринин жардамы менен, буюрса, ушул убакыт дагы өтөт. Сабырдуулук менен чыдап турсак, эмки жакында, буюрса, обычный окууга күтүп атабыз. Буюрса, жакын убакытта ошол дагы болот. Эң негизгиси, ушул окуу жылында, мурдакы окуу жылында жакшы ийгиликтерге жеттик. Алтын сертификаттар алды окуучуларыбыз жана дүйнөлүк олимпиадалардан жакшы ийгиликтерге жеттик. Ошондой эле бүтүрүүчүлөрүбүз дүйнөнүн ар кандай жерлерине, Кыргызстандын эң мыкты жерлерине, бюджетке, жакшы университеттерге тапшырды. Ушул окуу жылында дагы биз окуучуларыбызга ийгиликтер каалайбыз. Буюрса, алардан дагы жакшы ийгиликтерге жетсин. Алдыда бизди, буюрса, жакшылыктар күтөт. Баарыңыздарга ден соолук каалаймын. Ден соолук болсо, баары жакшы болот. Аман эсен туруңуздар. Рахмат баарыңыздарга.